Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Азия Кубогунун финалдык баскычына өттү деген кабар күйөрмандарды чоң кубанычка бөлөдү. Мындайда бийлик футболчуларга мыкты шартты, эң башкысы заманбап стадион курууну убада берип келет. Соңку ирет 2019 жылы ошол учурдагы бийлик калың эл алдында кайра-кайра убада берген эле. Кандай убадалар берилген, аларды силер өзүңөр билесиңер, стадион болчу, базалар болчу, жер болчу. Алар азырынча ишке аша элек деп ойлойм. Стадиондун кереги барбы дегендер да бар. Футболчу стадион десе бир эле оюн талаасы деп түшүнүү туура эмес дейт. Мисалы, башка өлкөлөрдө стадион курганда жанына гостиница курасың, жанына парктарды курасың, луна парктарды, бул комплекс болот да. Жөн эле стадион эмес. Стадиондун биринчи этаждарында магазиндер болот. Стадиондун иштеши үчүн ал жерге эл келиш керек. Тегеренде эл баягы майрамдык маанайда басып Краснодардан Колизей деп стадионду көрдүңүз беле, ошону мисал катары келтирип кетет элем. Стадиондун эскилигине карабай, кыргыз футболу акырындап кулаш жайууда. Кыздар арасында дагы белгилүү футболчулар чыга баштады. Есть такой турнир, он называется КАФА. Между странами, да? Мисалы КАФА деген футбол турнири бар. Ага Ирандын, Тажикстандын, Өзбекстандын кыздары катышат. Көбүнчө бул беттештер Тажикстанда өтөт. Эмне үчүн Тажикстанда өтүп атат? Кыргызстанда өткөрүүгө болбойбу? Мисалы Тажикстанда болуп жатканда кыздар барып көрүшөт, шыктанышат. Ирандын күчтүү кыздары бар. Алар барышат. Өзбекстанда айтпай эле коёюн. Өзбек кыздары дүйнөнүн чемпиону аталган АКШнын улуттук курама командасы менен беттешип жүрүшөт. Бул кыздар футболун өнүктүрүүгө кандай чоң салым? Ал эми биздин өлкө боюнча эч нерсе айта албайм. Бир нерсе сүйүндүрөт. Кыздар көбүрөөк футболго кызыгып тартылып келе башташты. Кыргызстандын азыркы бийлиги дагы стадион курууларын айтып келе жатат. Президент Садыр Жапаров өзү баш болуп футбол ойноп, элчилерди кошо чакырып, спорттун бул түрүнө көңүл бөлөөрүн айткан. Ошондон улам стадион тууралуу убадалар бул жолу сөз бойдон калбаса керек деп күткөндөр арыбын.